Ошентип Асман Китс долборунун жарым финалы өтүп, 4 финалист аныкталды. Бирок сиз дагы бир финалистти тандай аласыз. Ал үчүн Play Market же App Store аркылуу Улут Кыргызстан тиркемесин жүктөп, сиз жактырган финалистке Асман Китс бөлүмүндө добуш беришиңиз керек. Добуш берүү 2020 жылдын 20 декабрында саат 18:00 башталып, 2021 жылдын 4 январында саат 00:00 аяктайт. 5-финалистти өзүңүз тандаңыз.